Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Ар бир кирген видеону болушунча группалар менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан Kia Rio автоунаасы сатылат. Объему болсо 1.4, чыгарылган жылы 2019, туугандар. Баасына келсек, 920 миң. Эгерде биздин каналдын атынан келсеңиздер, дагы түшүп берет. Кузов боюнча көрүп атасыздар, эч кандай царапинасы жок. Кузов өтө таза сакталган, туугандар. Кимде ким Kia Rio издеп жүргөн болсо, ушул машинаны көрсөңүздөр болот. Анда эмесе мен ички салону боюнча көрсөтүп кетейин. Стеклоподъемник бар, бар, туугандар. Бисмиллахи рахмани рахим. Төрт стеклоподъемник, мультируль, туугандар. Пробеги болсо 176 101 километр жүрүптүр. Подогрев сиденья, подогрев руль, кондиционерге чейин бар. Лобовойунда эч кандай трещинасы жок. Мен андай болсо капотун ачып, анан багаж жагын ачып, бир сыйра сиздерге көрсөтүп кетейин. Машинанын ичин көрүп атасыздар, аябай таза. Кимде ким алган болсо, кожаный чехол кийгизип алышыңыздар керек экен. Машина так четкий. Бирокчу, туугандар, мотор жагын бир сыйра көрсөтүп кетейин. Бул машинада газ бар. Крылосы чечилгендей болуп атат, ключтун эмеси тийиптир. Бул жагы, капот жагы таза. Бул жак крылосуна ключ тийген эмес, чечилген эмес. Капоту да чечилген эмес, таза, туугандар. Мотор жагын бир сыйра көрсөтүп кетейин. ВИН кодун да калтырып кетем, туугандар. Өзүңүздөр автотекадан паузага коюп, текшерип аласыздар. Арткы жагынан, туугандар, удар болуптур. Мынаны көрүп атасыздар, кичине кыйшайган. Бул жерин да көрүп атасыздар, бул жактарындагы бирке кыйшайган жерлери бар. Артында газды көрүп атасыздар, туугандар. Эгерде кимге керек болгон болсо, видеонун алдында ээсинин номери болот, туугандар. Өзүңүздөр чалып, кененирээк маалыматты өзүнөн алып, ушул жерге келип көрүп, сооданы кылсаңыздар болот.